Кыргызстанда COVID-19 илдетине чалдыккандарды акысыз дарылашат. Каражатты мамлекет бөлүп берет. Анын баасына дары-дармектер ооруканага жаткан күндөрдүн ичине коммуналдык кызмат, тамактануу акысы кирет. Медициналык каражаттар, изилдөө, анализдер жана медицина кызматкерлеринин эмгек акысы дагы бар. ПЦР-тесттерлөө бул суммага кирбейт. Бул чыгашаларды эпидемиологиялык фонд жабат. Эгер мурун биз дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун көрсөткүчтөрүнө карап баасын эсептесек, эми болсо республикалык жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасынын чыгашаларына карап баасын бычып калдык. Кайра эсептеп чыккандан кийин кандай сумма чыкты? Илдетти жуктуруп, бирок белгилери байкалбаган оорулууларга мамлекет 3000 сомдон көбүрөөк бөлүп берет. Мурун канча каражат сарпташканын маалымдашкан жок. Ал эми жеңил формасы 2 эсе арзандай түшкөн. Буга чейинки айларда COVID-19 чалдыккан ар бир бейтапка 8000 сомдон бөлүп келишкен. Көрсө аларды дарылоо, көп болсо 3500 сомду талап кылат экен. Орточо оор абалдагы бир бейтапка 11000 сомдун тегерегинде жумшалат. Кайра эсептегенге чейин аларга 16000 сомдон ашык каражат бөлүнчү. Ал эми COVID-19 оор формасына чалдыккандарга корогон каражатты 4000 сомго кыскарташкан. Эми болсо эң оор абалга тушуккан бейтаптарды дарылоо үчүн көбүрөөк каражат сарптай башташат. Анын суммасы 14000 сомго көбөйгөн. Андан сырткары байланышта болгондорго байкоо жүргүзүүгө дагы акы төлөнөт. COVID-19 диагнозу тастыкталган бейтаптарды дарылоо жана алар менен байланышта болгондорго байкоо салуу алардын социалдык статусуна жана жарандыгына карабастан акысыз жүргүзүлөт. COVID-19 оор түрүн дарылоого башка мамлекеттер канча сарпташат? Россияда пневмония оорусу менен жаткандарга 200000 рубль, 2800 доллар керектелет. Өзбекстан болсо оор абалдагы бейтапка 3200 доллар короторун билдирген. Бул сумманы Кытай болсо оорунун жеңил түрүн дарылоого жумшайт. Пневмонияга өтүп кете турган болсо бир бейтапты 20000 долларга дарылашат. АКШ-да болсо камсыздандырууда турган жаранга 38000 доллар, камсыздандырылбаган болсо 75000 долларга чейин жетет. Ошол эле маалда Америкада дарылоого мамлекет эмес, ооруган киши өзү төлөйт.